Мынакей достор, үй шартында биогумус, жидкий биогумус же болбосо гуматты кандай даярдайт десеңер, жөн үй шартында айтып кетейин. Кадимкидей эле мындай бочкаларга 200 литрлик болсо жакшы болот. Мынау үйдүн астында өсүп турган чөптүн любой түрүн, жашылча эле болсо болду, любой түрүн майда оруп туруп мынантип салабыз. Бочканын бир 70%-не чейин чөп салабыз. Андан кийин кара топурак деле болсо берет, болбосо малдын кыгы свежий деле боло берет. Болгону бир күрөк, мындай бир күрөк алып келип кошуш керек. Ошол чөптүн үстүнө алып келип чөп кыркып салгандан кийин салып туруп, анан мынау жерине чейин толтуруп суу куюш керек. Суу куюп туруп эле эме кылса, дымдап коюш керек. Пленка менен үстүлөрүн жаап, аба кирбегидей кылып туруп дымдап коюш керек. Бир жума күндө турса, бир жумада даяр болот. Көлөкөраак жерде болсо 10 күндө даяр болот. 10 күндөн кийин ачсаңар, мына ушул чөптүн эмеси, бут витаминдери сууга чыгат. Чөп өзү сөңгөгү эле калып калат. Буда негизи мына бул көк чөптө аябай турдуу витаминдер бар да, азоту бар, бүт бардыгы бар. Ошон үчүн өңү башкача болуп, жыт аябай жагымсыз жыт буркурап калат. Бирок мына ошондон анан көчөттөрдүн түптөрүнө бир челектен берсеңер, результатын көрөсүңөр. Ошого бул үй шартында эле бекер эч кандай эме жок. Мынантип эле чөптөрдү заодно эшиктин алдына чөптөр дагы орулуп калат. Ушул чөптөрдөн эле жидкий биогумус жасап эле ушинтип эме жер семирткич кылсаңар болот.